Апрель айы бизге өзгөчө жагат, себеби бул айда бизди жарык дүйнөгө алып келген, чоңойтуп эрезеге жеткирген ата энебиздин туулган күнү. Сиздердин акыл насаатыңыздар, мээримиңиздер жана чыдамкайлыгыңыздар бизди жашообуздун тиреги болуп келди. Ар бирибиздин жүрөгүбүздө сиздердин сүйүүңүздөрдүн жылуулугу бар. Бизди биримдикке, адилеттикке, эмгекке үйрөткөнүңүздөр үчүн сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Туулган күнүңүздөр кут болсун! Өмүрүңүздөр узун, ден соолугуңуздар чың, жүрөгүңүздөрдө ар дайым тынчтык орносун. Биздин кубанычыбызга күбө болуп, неберелердин бактысына ар дайым шерик болуп жүрө бериңиздер. Тайта, тайэне, биз силерди жакшы көрөбүз. Чоң ата, чоң эне, өмүрүңөр узун болсун! Тайэне, тайта, туулган күнүңөр менен! Чоң ата, чоң эне, туулган күнүңөр менен! Туулган күнүңөр кут болсун! Бир.